Salmastar var da topun zalsı üçleri. Kırgız Spor Tetile kanalı nazarınızdardı. Jalalabad oblusundagı dene tarbiya ушул чыңдоочу спорт комплексине барабыз. Бүгүн Б зонасындагы 7-чи турдун эң алгачкы беттеши жана спорт комитет өз талаасында кызылганы кабыл алат. Албетте номиналдуу талайлер катарсын алат жана спорт комитет буга чейин кызылга менен болгон беттеште өз жок тагыраагы Ошму менен болгон беттеште өзүн ийгиликтүү көрсөтө алган эмес. Ал эми кызылга болсо тескерисинче Шавкатты ийгиликтүү жеңип бул беттеште дагы кандайдыр бир мындай күч менен келип жеңишке жетебиз деп турган чагы болсо керек. Жалпы өзү кызыктуу оюн күтүп турат. Жаш талантпы же болбосо ошол тажрыйбабы бул беттеште ийгилик чыгат. Ал көрөбүз. Курамдар менен тааныштыра турган болсок анда спорт комитет жашыл түстөгү форма менен алардын курамы төмөнкүдө 21-чи номер менен команданын капитаны Гуломжан Умаров, 12-чи Накен Уланбек уулу, 6-чы Өмүрбек Алмазбек уулу, 5-чи Алымбек Султанали уулу, 7-чи Айдар Максатбеков, 9-чу Абайел Акылбеков, 1-чи номерде дарбазачы Абдумалик Хашимов, 31-чи дарбазачы Мирбек Ижембеков, 10-чу Давранбек Маматкасымов, 8-чи Арсланбек Токоев, 4-чу Мухаммед Алмазбек уулу, 19-чу Абдусамат Масалбеков жана 11-чи Диорбек Эргашев. Машыктыруучу Учкунбек Абдыжапар уулу. Кызылга командасы 1-чи номер менен Бектур Абдулаев, 19-чу Алимжан Абдрахманов жана 14-чу Рахманали Абдрахманов болсо, азыр калсыныч кыргыз жаңырдаадар ушул жерден кызылга топ оюнга кошту. Жандуу көрүнөт команда. Канчалык бул жүрүш ийгилик менен коштолот дегичи, азыр дарбазачы бир аз толкелдикке барды. Андан ары кызылга акырындык менен топту көзөмөлгө алып атат. Мен болсо курамдар менен сиздерди арыдан бери тааныштыра коеюн. 7-чи Эржан Разаков, 11-чи Шерзот Ажибаев, 99-чу Айшер Закиров, 21-чи Нодырбек Сахаденов, 2-чи Ербол Кудайбердиев, 17-чи Максат Шарапиденов. Команданын машыктыруучусу Сусланбек Сатыбалды, жок, башкы машыктыруучу Олег Эрбутаев жана анын жардамчылары Сусланбек Сатыбалдиев менен Канбек Маткалыков. Демек жалпыңыздар менен бул беттешке назар сала турган мен Бактияр Кыдыралиев болмокчумун. Келиңиздер анда эмесе. Бул Жалал-Абад облусундагы алгачкы оюндан бир баамдайлы дегиче Бектур Абдуллаев азыр кандай керемет сейф жасады. Андан ары экинчи сейф Азамат кызылган дарбазачысы дал ушул жерден команданы өтө бир чоң колдоого алганын байкадыңыздар. Спорт комитет жаш болгонуна карабастан өзүнүн ийгиликтүү оюнун көрсөттүгү азыр бар күчүн ортого салып турган учур. Ал эми алар бул дымагын канчага чейин сактай алат сөзсүз түрдө силер менен биргеликте дагы байкайлы. Көрөбүз. Кызылга оң канаттан чолдонгон сокку Абдрахмановдон орун алды. Бул албетте ошол кызылга командасынын ойчу Рахманали Абдрахмановдон дарбазаны көздөй жолдонгон. Азыр кызылга топту көзөмөлгө алууга умтулат. Максатбек Чарапиденовго береби? Жок. Олимжан Абдрахмановго. Олимжан эмне ойлоп табат? Олимжан азыр бир оюнчуну артта калтырууга жакын барды дегиче топ даланы таштап кетти дагы. Эми топту кызылга кайрадан аркы бөлүктөн оюнга кошуп турган учур. Узун пас бул жерде албетте өтө кубат болду. Дал ошол себептен топту кабыл ала алган жок. Бул беттештин башкы калысы Чыңгыз Мустафаев, экинчи калыс Тимур Каримжан уулу, үчүнчү калыс Болотбек Авазбек уулу болсо, убакытты караган Кубанычбек Тагаев. Демек дал ушул калыстардын телөөсүндөгү беттешти дагы силер менен биргеликте көрөбүз. Азыр оң канат менен кирип баруу кайрадан Бектур Абдуллаев топту керемет түрдө колго алды дагы. Намтеми узун чыгарып берүү бул жерде дарбазачыга демек тийген жок. Кайтор кантсе дагы ушул спорт комитети азыр дарбазада Абдумалик Хашимов турат. Абдумалик Хашимов чындыгында мына ушул спорт комитети өткөн сезондордо 16 жашка чейинкилер арасында өлкө чемпиондугунда жүргөндө дарбазада башка оюнчу болчу. Мен эстей албай атам, балким Мирбек Жээнбеков эле же башка эле. Бирок чындыгында ушул Абдумалик Хашимов эмес болчу мен байкагандан. Байкайлы арткы бөлүктөн чыгарылган пас Тажибаев, Шерзот Тажибаевга кайрадан пас сөзүнө кайтып келди жана алдыга чыгарылган топтон кийин кол менен албетте топту токтотту. Калыс оозек түрдөгү эскертүүнү берген жок, берип коюш керек болсо керек эле. Кантсе дагы эми атайын колун сунуп атпай алдыга. Көрөлү алдыга дагы бир пас, бул ирет дагы дарексиз. Дал ушул Алмазбек
Өмүрбек Алмазбекулу. Командадагы жаш таланттардын бири, ошондой эле Айдар Максатбековду баса белгилеп айтсак болот. Мына экөө тең азыр алдыңкы чабуул бөлүгүндө жүрүшөт. Жана бул сезондун жүрүшүндө болбосо дагы кийинки сезондо сөз турду. Өлкөнүн алдыңкы оюнчулары катары аларды көрүп калат болушубуз керек. Азыр болсо кызылга 2-2 деген система менен оюнга өтүгөн ашыгууда, себеби мына эки алдыда эки артта дайыма. Азырынча дал ошол ыкманы колдонууга ашыгат. Топ өз дарегине жетти. Дагы Тажибаев артка тарткан жерден Айдар Максатбековдун бутуна топ тийип таланы таштап кетти. Кайрадан жакын пас Олимжан Абдурахманов кирип барып узаткан пасты Айдар Максатбеков азырынча талада бар күчүн ортого калтырууда. Чаман эмес биринчи таймды ал бизге сунуштоду. Жана кайрадан пас узатылабы, азырынча топ толгон көзөмөл. Жана бул жерде Кызыл Каянын капитаны Максат Шарапиденов топту көпкө кармап койду. Дагы анын жыйынтыгы менен эми спорт комитет кайрадан жүрүштү баштайт. Дарбазачынын узун чыгарып берүүсү борбордук бөлүктөн. Албетте жекеме жеке жазгырып өтүүгө басым жасаган мен. Азырынча алар максатына жете элек. Голимжан Абдурахманов сокку жолдойбу? Бул жерде көпкө күтүп калды. Дагы эми гана топ Арсланбек Токоевдун бутунан талан таштап кетти. А бул болсо Шерзот Тажибаев дал ушул суперлиганы алганда кызылган эң алгачкы голунун автору. Бул сезондогу борбордук бөлүктөн катачылыкка жол берип алды. Бул кооптуу болушу ыктымал. Олимжан Абдурахманов Максат Шарапиденовго, Шарапиденов кайрадан Абдурахмановго. Жана албетте эки Абдурахманов бар экен эсиңиздер салайын. Бири Рахманали, бири Олимжан. А бул болсо Айдар Максатбеков сокку жолдойбу? Жок, азырынча топту сактоого ашыкты. Дагы бул жерде Арсланбек Токоев экөө жок, Өмүрбек Алмазбекулу менен чабуул бөлүгүндө Данияр Жомарт болду бүгүн. Спорт комитети кезишип жатат. Айтор Данияр Жомартулун өтө көп оюнга көрбөдү, балким жаракаттардан улам болушу ыктымал. Топту Абдымалик Хашимов колго алды. Жана кимге алды? Азыр узун чыгарып берүү. Бул болсо каршы дарбазада турган Бектур Абдуллаевка белек катары дагы барып калды. Байкайбыз. Тажибаев албетте өтө ыңгайсыз ага пас берген. Жана ошол жерден эле Арсланбек Токоев топту тартып алууга ашыкпасын, бирок анын бутунан топ таланы таштап кетти. Дагы бир пас, дарбазачынын катачылыгы жана гол. Эсеп 0-1. Кызыл Кыя командасы дал ушул жерден Абдымалик Хашимов жардамсыз болуп калды. Анын жыйынтыгы менен өзүнүн ысымдарын бүгүнкү голдордун тактасына Олимжан Абдурахманов жазды. Дагы Кызыл Кыя командасы 0-1 эсебинде биринчи таймдын 5-чи мүнөтүндө соңуна жакындап калган учурда эсеп санын ачты. Демек фолдор боюнча дагы, голдор боюнча дагы азырынча Кызыл Кыя 1-0 эсебинде алдыда Арслан Токоев. Чабуулга кирип барып ойлогон, бирок Арслан Токоев оңой менен киргизе койбойт. Атаандаштар, бүгүн Кызыл Кыя командасында Муралим Ахмедов жок, бирок анын жоктугу азырынча билинбей эле. Алыстан кубаттуу сокку, албетте Давран Маматкасымовдан орун алды. Демек сол канатка чыгарылган пас тарегине жеткен жок. Дагы бул жерден эми кайрадан эле Баткен облусунун командасы алдыда. Дегиче калсынч кыргы жаңырды. Фол кимден? Демек Кызыл Кыя экинчи фолду орундады. Жана байкайбыз кантсе дагы азыр бул жерде калыстар Кызыл Кыянын оюнчусуна дарыгердин жардамы керек экенин да байкаган. Ал эми спорт комитеттин жаш оюнчулары өз ара акылдашууда. Кандай жүрүшкө барабыз, эмнени ойлоп табабыз жана жыйынтык кандай болот деп. Албетте анын баардыгына азыр Олимжан Абдурахманов туруп оюнду уланткандан кийин гана жооп ала алабыз.
Эсиңиздерге сала турган болсом, 6-турдун астында дал ушул спорт комитет жалпы 16 гол киргизип өздөрү 22 гол өткөрүп алды. Ал эми Кызылкая болсо 15 гол киргизип 26 гол. Колдорун айырмачылыгы боюнча Кызылкая көбүрөөк өткөрдү. Өткөн гана мына 6-турда Кызылкая бир аз ишенимдүү ойноду, дагы 6 упай алган. Бүгүн эми бул беттеште дагы бир аз ийгиликтүү көрүнүп атат. Органча дагы Кызылкая команда бул жүрүшүн канчага чейин уланта алат сөз түрдө байкайбыз. Азыр кайрадан спорт комитетинин оюнчуларына жакын жүрүшү жана мындан кандай жыйынтык чыгарууну команда эп көрүүдө. Байкайбыз. Айдар Максатбеков 6 гол киргизген, дал ушул эки команданын ортосунан эң көп гол киргизген оюнчу деп айтсам да жаңылышпайм. Спорт комитетинин бомбардири ошондой эле бүгүнкү беттеште дагы ал мыкты көрсөткүчкө ээ. Балким эгер деле 2 же 3 гол киргизе турган болсо бул оюндун алканда, анда биринчи сапта келе жаткан Марлен Жолдубаевди кууп жетүүгө анда толук мүмкүнчүлүк бар. Азыр Кызылкаянын оюнчусу кесе пас чыгарып берүүнү ойлогон Максатбек Исмаилов, бирок Максатбек Исмаиловдун пасы өз дарегине жеткен жок. Тажибаевка, Тажибаев дароо алдын көздөп пас узатты. Ушул жерден топко күрөштү жүргүзүп көргөн Эржан Разаков болчу жана Эржан Разаков дагы топту сактай алган жок. Кызылкая демек фолдордун саны 3-кө жетти. Спорт комитет Кызылкая салыштырмалуу болушунча таза оюнду өткөрүп атат. Ал эми Гүлөмжан Умаров азыр оюнга кошулду. Дал ушул спорт комитетинин капитаны, ал 21-ч номердагы оюнчу, мына оң канатта жүрөт. Азыр эгер ага пас бере турган болсо анда анын кандай капитан катары аракет көрө ала турган дагы сөзсүз түрдө байкайбыз. Дал ушул Гүлөмжан Умаров болчу жана Гүлөмжан Умаровдун пасынан кийин азыр спорт комитет топту тарттырып жерге аргасы болду. Байел Акылбеков талант таштап кетти, анын ордуна ким кошулду болду экен байкайбыз. Абдусамат Масалбеков, Абдусамат Масалбеков ал дагы өткөн сезондон бери дал ушул спорт комитеттин катарында жүрөт. Анда ДЮСШ Ош болуп чыгат болуш керек эле мен жаңылышпасам. Андыктан азыр команда жүрүшүн дагы улантууга умтулат. Эржан Разаковдун чыгарган пасынан кийин азыр Кызылкая топту жоготууга аргасыз болобу? Тавранбек Мамат Касымов жана дарбазаны көздөй, бул жерде Нодербек Сахадиновдон сокку орун алган. Тавранбек Мамат Касымов пас берген, андан ары командалаш алып топту жоготуп алган болчу. Буга чейинки көз ирмемде Арсланбек Токоев топто, Токоев борбордук бөлүккө узаткан пастан кийин аны кабыл алган Абдусамат Масалбеков Мамат Касымовка жана кубаттуу сокку орун алды. Тур Кызылкая бар күчүн ортого салтат. Бул жерде мыкты жагынан өзүн көрсөтүү үчүн кайрадан дарбазачынын талаасын таштап чыгуусу бул өтө ийгиликтүү болду, бирок башка учурларда мындай жерден жазалап коюшу толугу менен мүмкүн. Абдумалик Хашимовду жана Арсланбек Токоевду көздөй Эржан Разаков. Фолго барган, а бул болсо Айдар Максатбеков, спорт комитетинин көзгө басар оюнчусу, сокку жана тосмо орноткон оюнчудан ары өткөн жок. Чындыгында бул абалды бир аз башкача, мындан дагы кооптуураак күчөтүүгө мүмкүнчүлүк бар болчу. Гүлөмжан Умаровко узаткан пас жеткен жок. Кызылкая кандай каршы жүрүшкө барат байкайлычы. Тажибаев, Тажибаев сол канатка, андан ары спорт комитет кайрадан топту тартып алды. Эче керемет бир пас чыгаргандай сезилген, а бирок иш жүзүндө Тажибаев ал топту тартып алды дагы мынтип каршы жүрүшкө барган. Азыр сол канаттан ишенимдүү сокку жолдоого Эржан Разаков ашкан менен, бирок Разаковдун соккусу алыс кыбырышка жолдонуп ал дарбазадан алда канча алыска кетти дагы
Топ дарбазага тамай урган жок. Эсиңиздерге салып өтөм, мына фолдордун саны 4-кө жетти кызылгый аныкы. Эгер дагы бир фол жасай турган болсо, анда өтө кооптуу болуп калат. 6-6 фол бул эми айып сокку берлерин өзүңүздөр жакшы билесиздер. Азыр кайрадан калсын ышкырыгы жаңырды. Демек калыс оюнчуларга мына түшүндүрүү иштерин жүргүздү. Азыр алдыга чыгарып берилген топ. Жүрүштү. Сол канатка чыгарып берген. А бул болсо 4-чү номурдагы Мухаммед Алмазбек. Улу болчу. Арсланбек Токоев. Токоев 2-оюнчунун ортосунан сурулуп кирип барды. Жана албетте азыр кулап калганына мына басым жасайлы. Чындыгында баш менен жерге тийип калды. Аны байкаган калыстар рош кырын жаңыртты. Ал эми 2-оюнчунун ортосуна дал ушундай мына сурулуп кирип баруу өтө бир кооптуу нерсе экенин жакшы билесиздер. Жана бул жерде башы атаандаштын бут тийгенде 5-чи фол. Демек кызылган оюнчулары орундады. Мындан ары эми болушунча абайлоолору дагы керек. Дауранбек Маматкасымовтун соккусу. Бул ирет дарбазанын тирегичи. Кызыл ыяны голдон сактап калды. Олимжан Абдырахманов топко жеткен, а бирок аны талаада сактап кала албады бул ирет. Жана каршы жүрүш Мухаммед Алмазбек уулу. Айдар Максатбеков. Максатбеков эртерээк пас бериш керек. Арслан Токоев. Токоев андан ары. Дауранбек Маматкасымовго көрөгөнү умтулат жана кубаттуу сокку. Кооптуу чындыгында, а бирок спорт комитетинин оюнчуларына дал ушундай жерде бир аз тамайлык жетишпей калууда. Дагы да болсо дарбазанын тирегичине тийип кеткен топ. Эки ирет кызыл ыяны голдон тирегич сактап калды дарбазанын. Жана сол канат менен борбордук бөлүккө чыгарылган топ азыр сол бут менен Эржан Разаков дарбазага сокку жолдоду. Ошол жерден эле Ош шаарынын командасынын дарбазачысы ишенимдүү сейф жасады. Жана тайм-аут. Кызыл ыя командасы алды. Алар эмнени сүйлөшөт болду экен бул жерде? Чындыгында кызык, анткени команда бир голдон кийин мына бир аз өз оюнун көрсөтө албай атат. Ал эми спорт комитет албетте гол өткөрүп алганына карабастан азыр чабуул артынан чабуул жасап өзүнүн ийгиликтүү оюнун көрсөтүүгө ашыгып турган учур. Бүгүн Олег Ербутаев көрүнбөйт. Кимдер бар деп турган болсоңуздар, мен байкашымча Суанбек Сатыбалдиев менен Каныбек Маткалыковтар. Жана Максат Шарапиденовко көрсөтмө берүүдө. Жана бул оюнда кызыл ыяны дарбазачысында баса белгилеп айткыш керек, Бектур Абдуллаев өтө кереметтүү ишенимдүү ойноп атат. Анын дагы азырынча мына дарбазасына гол өткөрбөй ишенимдүү беттеш өткөрүп жаткан, жолсо дал ушул мүнөттөргө чейинки беттештин мыкты оюнчусу деп кайсыл бир деңгээлде ушул Бектур Абдуллаевди атасак болот. Демек топко Эржан Разаков келди. Жана бул жерде Чыңгыз Мустафаев менен азыр Абдумалик Хашимовтор такташты. Жана оюн уланат. Олимжан Абдрахманов борбордук бөлүккө пас чыгарып берүүнү ойлогон. Кайрадан эле Разаков эмнени ойлоп табат? Дегиче гол! Автогол, ардактуу футзал сүйүүчүлөрү. Эсеп 0-2 жана
Ercan Razakovтун кубаттуу соккусу дарбазадан өз ордун табылтырат. Бул жерде Абдумалик Хашимовна кандай жаңылышып калганын көрдүңүздөр жана биринчи голдо дагы дал ушундай дарбазачынын бир аз катачылыгы коштолгон болчу. Бул жерде дагы дарбазачы дал эле ошондой катачылыкка жол берип алды. Дагы эсеп 0-2. Ал ортодо бурстан чыгарып берүү орун алат. Спорт комитеттин оюнчулары топто Айдар Максатбеков жакын чыгарууда командалашын жана Токоев өзүн ийгиликтүү көрсөтүп ашкан жаш футзалчыларга мына ушул 1-2 гол өткөрүп алган психологиялык жактан өзлөрүнө келүү орго турат. Ошол себептен дагы команда кандай мындан ары оюн көрсөтөт деген суроо жаралат. Эгерде эле башка баштыруучу оюнчулар бир гана физикалык тактикалык жактан эмес психологиялык жактан дагы даярдап келген болсо анда алар 0-2 эсебин жеңил гана жөнгө салып кетиш керек. Эгер психологиялык жактан даяр болбосо анда айтуу алда канча орго турат. Жана Кызыл Каяда 5 голдон кийин кадимкидей таза ойноп калды. 5 гол катары менен ошол 10 мүнөттүн ичинде 5 гол жасаган, андан кийинки мына 10 мүнөттүк жүрүшүн баштаган болушу жана анда азырынча Кызыл Каяда оюнчулары голго бара элек. Жакын калтырылган топ сокку бурстан чыгарып берүү орун алабы. Демек кайрадан Айдар Максатбеков топко барды. Тавранбек Маматкасымов, Өмүрбек Алмазбек уулу жана Арслан Токоевтар бар болчу азыр. Алыстан сокку жолдого таптакыр мүмкүнчүлүк калган жок. Кызыл Каяда оюнчуларынын прессингге барып жатканына дагы баа берип коюш керек. Жана Давранбек Маматкасымов дарбаза чалмашты. Спорт комитетте 31-чи номердагы Мирбек Жээнбеков оюнга кошулду. Ал 1-чи номердагы Абдумалик Хашимовду алмаштырды. Жана Разаковтун кирип баруусу топту азырынча Мирбек Жээнбековуна колго ишенимдүү алды. Токоев, Токоев Өмүрбек Алмазбек уулуна пас узаткан жана Өмүрбек Алмазбек уулунун жолу тосулуп болчу. Сокку Айдар Максатбеков жабык жана кооптуу жерден сокку жолдоо жетишти. А бирок азырынча ага бир аз ийгилик керекпи? Антпесе буга чейин дагы ал бир эмес бир нече ирет кирип барып өзүн ийгиликтүү көрсөтүп умтулган. Азыр Арсланбек Токоев керемет түрдө жазгыруу өткөн, а бирок пас өздөрүнө жеткен жок жана калыс оюнчунун колуна тийип калганын байкаган болуш керек. 6-чы фол катары эсептелди. Дагы эми айып сокку орун алат. Демек Давранбек Маматкасымов топко келди жана Чыңгыз Мустафаев азыр Бектур Абдуллаевдин кайсыл жерге чыкканга боло турганын көрсөтмө берди жана эми калыстардын ышкырыгы жаңырды. Давранбек Маматкасымов сокку кайда кайда деген суроо бар жана Бектур Абдуллаев билдирет. Өтө эле бир кыйналган жок, жеңил гана атаандашынын алдын көздө чуркап гана чыгып койбосо болсо бул спорт комитети үчүн өтө бир керек мүмкүнчүлүк болчу эсеп сандарды кыскартууга жана бул оюнда азырынча спорт комитетке таптакыр ийгилик жетишпей тургандай дагы таасирлерди калтырууда. Тажибаев Шерзот Тажибаев Максатбек Шарапиденовка, андан ары Мирбек Жээнбеков топту колго алды жана дароо чабуул баштап берди. Давранбек Маматкасымов артты көздөй узаткан пас. Айдар Максатбеков Максатбековдун алдыга чыгарып берүүсү дарегине жеткен жок. Каршы жүрүш Солонатка, Тажибаев Шарапиденовка, Шарапиденов Тажибаевка жана
Абдрахманов эмнен ойлоп табат. Абдрахманов топтарды өзүнө калтырды. Жана Мирбек Жээнбеков. Сейф жасагандан кийин кабалга назар салабыз. Салбетти жакын чыгарып берүү дал ошол жерден. Шерзот Тажибаев кубаттуу соку жолдогон менен бул ирет анын жолун тосууга Байел Акылбеков жетишкен. Азыр дагы эмнени ойлоп атат команда назар салып көрөлү. Абдрахмановтун узун чыгаруусу жана дарексиз. Гүлөмжан Умаров команданын капитаны, бирок ага карабастан бүгүн ал талаада азыраак оюнга чыгууда. Маров Гүлөмжан Умаровго пас жеткен жок. Шарапиденов жана Абдрахманов менен Шарапиденов азыр узун ошол эле учурда ыңгайсыз пасты чыгарып бергенин көрдүк. Демек спорт комитет кандай жооп берет назар салалы. 5.5 мүнөт убакыт бар. Соку жолдоно, соку жана кандай керемет мүмкүнчүлүк болчу. Бул ирет Мирбек Жээнбековдун дарбазасын камалоого алган жок. Демек эсеп сандар өзгөрбөйт жана спорт комитет кайрадан каршы чабуулга барууга ашыгат. Байыл Акылбеков топту жоготкон, бирок өзү кайрадан топко күрөштү. Арсланбек Токоев. Токоев бирөөнү жазгырды, экинчисин жазгырууга ашыккан, а бирок жок. Футзал чоң футбол эмес, бул жерде көп болсо бирөөнү ашып кетсе экөөнү жазгырасың, а бирок андан ашыкчасын жазгыруу өтө оорго турат. Тажибаевдин чыгарып берүүсү, андан ары дарбазаны көздөй, дал ушинтип чимирилте соку жолдоп көргөнү менен 14-нчү номурдагы Рахманали Абдрахмановдун да максатына жеткен жок. Тегичи бул жерде дал ошол Рахманали Абдрахманов гол жаратты. Гол. Эсеп 0-3 жана Кызыл Кыя 0-3 эсебинде биринчи таймдын соңуна убакытына аз калган сайын ишеним болуп бара жатат жана мындан ары эми спорт комитетинин жаш оюнчулары каршылашынын жүрүштөрүнө кандай жооп берет деген дагы чоң бир суроо пайда болду. Азыр Учкунбек Абдыжалил уулу оюнчулар менен сүйлөшүүнү жүргүзүүдө. Албетте мындай ойногонго жарабайт, а бирок башты салууга азырынча эрте. Канча дагы команданын колунан көп нерсе келет жана жаш талант оюнчулар албетте мына ушул башындагы дарбаза чейин эки катасы жана ошол эки гол менимче оюнчулардын бир аз духун сындырып койду болуш керек. Андыктан канча дагы эми тайм аут алганы Учкунбек Абдыжапар уулунуку сөзсүз түрдө команда үчүн өзүнүн оң жыйынтыгын алып келет деп ишенгибиз келет. Ал эми Кызыл Кыя командасы болсо чындыгында бүгүн салкын кандуу оюнду жүргүзүп көп шашкан жок, бардыгын салкын кандуу гана түрдө ишке ашырууда. Демек 4 мүнөт 32 секунда убакыт калганчур 5-чи талаа оюнчу менен спорт комитет талаага чыкты. Айдар Максатбеков. Мамат Касымов. Албетте көп нерсе ушул Мамат Касымовдун пасынан дагы көз каранды. Эгер ал жаңылыш кыла турган болсо, анда командага алда канча оорго турат. Айдар Максатбеков топто. Жана кайда Айдар Максатбеков? Абайлуулору керек сөзсүз түрдө. Мындай жерде
Топту тарттырып жүрө турган болсо да дароо гол кирип кете тургандагы. Жакшы билебиз. Дароо жазылайт бул жерде. Албетте сүйүүчүлөр арасындагы лигаларда дарбазачы жаңылышып, соку жолдон оюнчу дагы жаңылышып калышы ыктымал, бирок Суперлиганын алканда жок. Эгер сен бир ката кетирдиң, дароо ошол жерден жазылайт. Жок эле дегенде сенин дарбазаң көзө кооптуу бир чабуул орун алат. Байкайлы. Ержан Аразаков жакын пас орун алган, жанан Абдрахманов. Олимжан, Олимжандын чыгарып берүүсү, сокку кайда? Кимди көзө орун алды Рахманалидин? На Олимжан менен Рахманали Абдрахмановтар ар кандай абалда сокку жолдого басымдар жасоотат. Прессингден жаман эмес чыкты, бирок ийгилик болуш керек. Ашкан жок, азыр бардыгына кайтып келүүсүн күттү. Ошондон кайрадан Айдар Максатбеков, Максатбеков топто. Анын кесе чыгарып берүүсү жана бул жерде Кызыл Кая командасы атаандашынын чабуулун бурстан чыгарып берген. Айландырды. Бир аз эртерээк жүрүштү жүргүзүү керек. Эгерде бир аз эртерээк кыла албаса анда атаандаштары бир жерден экинчи жерге жылып эле жетишип жатканын байкоо достор. Андыктан байкап тур ал азырынча Тавранбек Маматкасымов, алыс курчка Өмүрбек Алмазбек уулу жана Өмүрбек Алмазбек уулу жолдогон сокку бурстан чыгарып берүү менен коштолмокчу. Бардыгы жарым таланы көздөйм. Пас узашырууда тур айпаянчанын ичине чыгарып берүүдө азырынча карманууда жана ачык дарбаза сокку жолдобой бертерек. Мына эми гана жүрүш уланат жана кайда? Ержан Разаков тоскоолдук жараткан эч ким жок болчу. Айдар Максатбеков деле кубаттуу сокку жолдой турган болсо ал дарбазачы эмес болчу. Тос чыгуу ага деле кыйынга турмак. А бирок 0-3 эсебинен Кызыл Кыя алды да, андыктан алардан эч ким азырынча мындан башка жыйынтыкты талап кылбайт. Себеби бул деле болсо команда өзү деле күйөрмандар деле ыраазы болуш керек. 0-3 эсебине биринчи таймда бир жарым мүнөт убакыт калды жана Рахманали Абдрахманов жакынкы бурчка сокку жолдогон, ал болсо дарбазанын сыртын көздөй дагы барды. Айтор Кызыл Кыяда мүмкүнчүлүктөр жаралтат. Баймабай мына ушул жерден Арсланбек Токоев жаман эмес кирип барган, бирок сол бут менен сокку жолдогон учурда өз максатына жеткен жок. Бир мүнөттөн азыраак убакыт калды. Мамат Касымов Айдар Максатбековка. Айдар Максатбеков Максат Айдарбеков. Айдар Максатбеков тагыраагы топту жакшы эле кабыл алгандай таасир калтырган, бирок иш жүзүндө калыс фолго барганын дагы каттады жана көрөбүз. Эсеп 0-3, фолдордун саны 1-5. Кызыл Кыя командасы эми фол жасоо үчүн жок эле дегенде мына топту калган 33 секунданын ичинде сактап коюу гана аларга жетиштүү болот. Азыр болсо алдыга дагы чыгарылган пас кайрадан топтолон таштап кетти. Эми болсо Давранбек Маматкасымов Мирбек Жээнбековго. Мирбек Жээнбеков топ менен Маматкасымов сокку жолдону, сокку гол!
эсеп сандары 1-3. Дал ушул жерден мыкты борбор только сурулуп келип барды дагы Албеке Султанали уулу. Караңыздар, эч кимди күткөн жок. Мына кирип барып туруп жакынкы бурчка кубаттуу сокку. Бул жерде Бектур Абдуллаев тагы жардамсыз болду жана дал ушул гол спорт комитет командасын алдыга сүрөй турган ишеним бере турган беттеш болду, гол болду ишеним келет. Азыр болсо алдыга чыгарылган топ жана вакыт 4-5 секунд эле калды. Байкап турабыз Мамат Касымовтун чыгарып берүүсү, андан ары дарбазага мына сокку жолдогу Абдусамат Масалбеков башкарган биринчи тайм 1-3 эсебинде спорт комитети кызыл кыян пайдасына жетип алды. Алда кызыктуу экинчи тайм күтөт. Эч кайда алыстабаңыздар. Тайма 1-3 эсебинде кызыл кыян командасынын пайдасына жетип алды. Экинчи тайм жаңы гана башталды жана командалар дал ушул экинчи таймдын алканында өзлөрүнүн бир мыкты оюнун көрсөттүгү бар үчүн ортого салып жаткан чуралы мен кисе бир курамдар менен дагы бир таанышып өтө турган болсом анда спорт комитеттики тегенкидей 21-ч номер менен Гүлөмжан Умаров, 12-ч Накен Уланбек уулу, 6-ч Өмүрбек Алмазбек уулу, 5-ч Алымбек Султаналы уулу, 7-ч Айдар Максатбеков, 9-чу Байыл Акылбеков болсо дарбазада 1-чи номердагы Абдумалик Хашимов алыми, анын ордуна Мирбек Жээнбеков эгерде кандайдыр бир учур болсо алмаштырат болуш керек. 10-чу Давранбек Маматкасымов, 8-чи Арсланбек Токоев, 4-чу Мухаммед Алмазбек уулу, 19-чу Абдусамат Масалбеков жана 11-чи Диорбек Эргашев. Команданын машыктыруучусу
Учкунбек Абдыжапар уулу, анын жардамчысы Майсалбек Табалдиев. Ал эми Кызылкай командасы 1-чи номерде Бектур Абдуалиев, 19-чу Олимжан Абдырахманов, 14-чу Рахманали Абдырахманов, 6-чу Максатбек Исмаилов, 22-чу Алмазбек Сапаров, 11-чи Шерзот Тажибаев, 5-чу Муралимжан Ахмедов, 99-чу Алишер Закиров, 21-чу Нодырбек Сахадинов, 2-чу Ербол Худайбердиев, 7-чи Саид Мемешов, 17-чи Максат Шарапиддинов. Ал эми машыктоочу Алик Ербутаев, анын жардамчысы Субанбек Сатыбалдиев. Бул беттешкестер менен Бахтияр Кыдыралиев назар салмакчымын. Чындыгында буга чейин Б зонасында мыкты бир беттештер орун алган. Алардын уландысы бүгүн эми дал ушул Жалал Абад шаарына да келип жатат. Өзүңүздөр жакшы билгендей, буга чейин Кызыл Кыя болгон, анда дагы командалар өзүнүн мыкты оюн көрсөткөн. Спорт комитет жакшы баштаган бул сезонда, бирок ушул оюн сезондун жүрүшү менен айтор бир аз ушул өз максаттарына жетпей атат. Анын башкы себеби дагы ушул Кызыл Кыя сыяктуу командалардын айрым оюнчулары командага келип кошулганы менен дагы түшүндүрсөк туура болчудай. Демек Б аймагында Нефчи командасы дал ушул 6 турдан кийин азырынча лидерлердин сапашында. Голдор боюнча ушул Марлен Жолдубаевда 8 гол бар, Данияр Романбаевда 7 гол бар жана Нефчинин оюнчулары мыктылыгын көрсөтүп келе жаткан учур. Демек көрөбүз, азыр борбордук бөлүктөн Кызыл Кыя оюнчулары топту тартып алды, андан ары жүрүшкө кирип барганынан дал ушул жерден Мирбек Жээнбеков топту колго алган жерден кагылышы орун алды. Дагы азыр ага эми жеңил жардам көрсөтүлмөкчү. Эң негизгиси бардыгына амандык, ден соолукту каалайбыз. Себеби өзүңүздөр билгендей ушул сезон эми гана башталды, алдыда финалдык этап бар. Ал жакка оюнчулардын бардыгы бир жогорку даярдыкта бара турган болсо, анда оюн сөзсүз түрдө мыктыныкка дагы уланат. Азыр спорт комитетинин оюнчулары дагы бир ирет катачылыкка жол берди. Шарапиддинов жакшы эле жазгыруу өткөндөй болгон, бирок Максат Шарапиддинов топту көпкө кармап койду. Спорт комитетинин оюнчулары албетте жаш оюнчулар, бирок ага карабастан мыкты экенин эч ким четке какпайт. Сол канат менен кирип барып узаткан Арсланбек Токкоевдун пасы өз максатына жеткен жок жана Шарапиддинов кайрадан топту көпкө кармап койду. Дагы эми Тажибаев эмнени ойлоп табат? Тажибаев оңго солго топту жайгап туруп эми гана артты көздөй командалаштар менен оюнду жүргүзүүгө дагы умтулат. Дал ушул Максатбек Шарапиддинов бул сезондогу Кызыл Кыя командасынын эң алгачкы голунун автору. Андыктан тагыраагы Шерзот Тажибаев ушул эң алгачкы голунун автору. Бүгүн бул оюндун алканында Тажибаев дагы өзүнүн мыктылыгы жагынан көрсөтүүгө ашыгат болушу керек. Бурчтан чыгарып берүү орун алат. Спорт комитетке эмне жетишпей жатат, азырынча айтуу кыйын. Себеби Өмүрбек Алмазбек уулу бар, 10-чу номердагы Давранбек Маматкасымов бар, ошондой эле айрым оюнчулар бар. Бүгүн Данияр Жомарт уулун көрө алган жокпуз. Андан сырткары Айдар Максатбеков бүгүн алдагы бар. Айтор Айдар Максатбеков дагы өткөн сезондордон ушул 16 жашка чейинкилер арасындагы командаларда Айдар Максатбеков өзүн мыкты жанын көрсөткөн, Давранбек Маматкасымов мыкты жанын көрсөткөн, Өмүрбек Алмазбек уулу, Данияр Жомарт уулу, дал ушул оюнчулар көпчүлүктүн эсинде калган. Бул сезондо мына чоң футзалга келдим, профессионалдык деңгээлде деп айталы. Буга чейин эми албетте жаштар арасындагы лига, бул профессионалдык лигалардан айырмасы сөзсүз түрдө бар. Ал жактан бул жер айырмасы ушул ылдамдык боюнча, негизи эле оюнчулардын ушул калыптан суу дене түзүлүшү боюнча көптөгөн дагы айырмачылыктар бар экенин жакшы билебиз. Азыр дал ушул Максатбеков кирип барды жана бул жерден анын кирип барып Айдар Максатбековдун жолдогон соккусу өз дарегине жетпей калганын дагы байкадыңыздар. Айдар Максатбеков топту сурады, ким аркылуу оюнду жүргүзөт? Албетте мына жакын пас Маматкасымовго, Давранбек Маматкасымов. Оу, азыр Мирбек Жээнбеков дарбазаны таштап чыкканын көрдүңүздөр. Бул жерде спорт комитетинин оюнчулары эмнени ойлоп табат болду экен? Себеби топту эгерде эле жоготуп ала турган болсо, анда сөзсүз түрдө кандайдыр бир чоң катачылыкка жол бериши ыктымал. Дегичи Давранбек Маматкасымовдун алыс каралыктан жолдогон соккусу жана
Karşı jürüskön Maksat Beki Şarapidinov bara jatkan anın jolun jeñil gana toskondan keyin sport komitetinin oyunçuları sol kanat menen çabuldu. Baştadı degiçe jok pas öz дарегине жеткен жок. Бираз ишенимдүү пас берүү керек. Анткени эгер деле дал ушул ыргактагы пастар улана бере турган болсо, анда спорт комитеттен кандайдыр бир жеңишке жете турган ийгиликтүү оюнду күтүү деле өзү туура эмес болуп калса эле. Эң негизгиси бардыгы жаш оюнчулар, бардыгы таланттуу оюнчулар бир гана колдоо керек. Бул сезон эми команда үчүн ошол жогорку лигадагы алгачкы жылы, андыктан бул жерде калыптанып өзлөрүнүн мыкты оюндарын көрсөтүп андан ары сөз түрдө керемет бир кийинки сезондон баштап ийгиликтерди жаратат болуш керек. Эгер эле ушул курамды сактап кала турган болсо, азыр кайрадан сол канаттан узатылган пасты дарбазага сокку жолдоп көрдү, дарегине жеткен жок. Кызыл кыя болсо дал ушул каптал сызыгы менен барган чабуулдар аркылуу ийгилик жаратууга дагы ашыга. Азыр калсын ышкыргы жаңырды дагы экинчи таймдагы алгачкы фол Айдар Максатбековтон орун алды жана беттештин башкы калысы бул жерден сары айып кагаз көрсөттү Айдар Максатбековго. Мен жаңылышпасам Чыңгыз Мустафаев калыстык кылтат, башкы калыстык кызматын аркылуу атат жана сөзсүз түрдө биз сиздер менен биргеликте андан аркы жүрүштү дагы өзгөртөбүз. Жана дал ушул алгачкы беттештин алкагындагы жүрүш өтө бир кызуу орун алып жатканын өзүңүздөр көрдүңүздөр. Бул беттештин башкы калысы Чыңгыз Мустафаев Кыргызстандын 2022 жылдагы мыкты калысы намын алды. Экинчи калыс Тимурлан Каримжан уулу, үчүнчү калыс Болотбек Авазбек уулу жана убакытты караган Кубанычбек Тагаев. Назар салабыз. Демек Кызыл Кыя командасында бүгүн ким жок деп турган болсоңуздар, албетте 5-чи номерде оюн өткөрүп жаткан Муралим Ахмедов жок. Муралим Ахмедовдун чебер оюнчу экенин билебиз, бирок айрым учурда ушул командада кандайдыр бир лидердин болуусу башка оюнчуларга өзүн көрсөтүүгө тоскоолдук жаратат. Андыктан бүгүн Муралим Ахмедов жок. Мына команда биринчи таймды кереметтүү түрдө өткөрдү. Муралим Ахмедов чоң футболдо өзгөчө командага дух берет, өзгөчө пастарды берет, креативда, бирок футзалда балким Кызыл Кыянын оюнчулары андай профессионалдын жанында ойногондо бир аз сүрдөнүп, балким топтун бардыгын ал аркылуу баштап өз оюнун таба албай калышы ыктымал деген ойду айткым келип жатат да. Бирок кантсе дагы спорт комитетте жалаң гана мына 16-17 жаштагы оюнчулар экенин эске ала турган болсок, анда Учкунбек Абдыжапар уулунун оюнчуларынан быйыл кандайдыр бир нерсени эми күтүү деле туура эмес. Бирок кантсе дагы азыр 5-чи талаа оюнчуну чыгарды, аны Айдар Максатбеков аркалайт жана Айдар Максатбеков оюнду кандай жүргүзөт дагы сөзсүз түрдө көрөбүз. Бул жерде териштирүү иштери жүрдү дагы жок. Мына Чыңгыз Мустафаевдин ышкыргы жаңырды дагы дароо ушул жерден оюн башталды дегиче калыстын убакытты караган калысын десем болот, жоксо үчүнчү калыстын дагы белгисин жаңырганын уктуңуздар. Айдар Максатбеков топто, аны Өлүмжан Абдырахманов жолун тосуп чыгууга ашыккан. Ошол эле жерден топто бирде оң канатка, бирде сол канатка которуп берүүдө Давранбек Маматкасымов. Дал ушул оюнчудан азыр көп нерсе көз каранды. Эгер ошол туура пастарды бере турган болсо, анда оюн эсеп сандар кыскарат. Эгер ал туура пас бере албай калса, анда өзлөрүнүн дарбазасына гол өткөрүп жиберүүсү дагы толугу менен мүмкүн. Сол канаттан Максатбековдун соккусу жерге жакын барды, андан ары Шарапидинов жана топту көпкө кармаган Шарапидинов мына мынтип акырында сокку жолдоду, бирок дарбазачыны толугу менен Давранбек Маматкасымов колдоого алды дагы. Спорт комитетинин оюнчулары өз беттештерин дал ушул жерден кайрадан улантат. Демек сол канаттан кайрадан Айдар Максатбеков, анын жакынкы бурчка жолдогон соккусу Бектур Абдуллаев өз ордунда
Соқтардың бардығы Бектур Абдуллаевтың бұтынан қайтып жатқан ұшыр. Емнен ойлып таушат. Қайрадан борбордық бүлік айтар Мақсатбековна топты кесе шығарып берген. Жана Қызылғаның бүгін дал ұшындай қорғанысынан топ өтісі қиынға тұруда. Андықтан көрілі. Қанша дағы таладан бір ойыншы айырмашылықты қолдану ала тұрған болса, анда сөз түрді Қызылғаның ойыншылары бұл беттештің алқағында есеп сандарын қысқартады. Бұл керек. Бұға шейін егер көрген болсаңыздар, мұшыл А зонасында Теңгер той өзінде топты қолықтыға ол алды, ал жақты өте бір қуатты соққы Олимжан Абдурахмановтан дал ұшыл беттеште драматургия қоштылған ойын болды десем болады. Кені бірде Теңгер той алдыға, бірде топты қолықтыға қалдыға шығып кетеді. Тағы ең соңында мұшыл 5-3 есебінде Теңгер той алды бара жатып, бірақ топты қолықтың ойыншылары бар күшін жинап тұрып 3 гол қатарымен кіргізіп 5-6 есебінде жеңішке дағы жетті. Ошол эле нерсе бұл жерде айтылғаны ықтимал, андықтан жаш ойыншылардан сөз түрді абайлоосу керек. Бұлар егер де азыр бір эмоционалдық жақтан көтерілі тұрған болса, анда Қызылғия бұларды тоқтатуға қорқып тұрады. Себебі мұндай есепті сақтау дағы өзі қиынға тұрарын жақсы білеміз. Айдар Мақсатбеков топта. Мақсатбеков қандай соққы жолдайды? Демек, түзеле дарбазаның көзде жолдаған қуатты соққы. Бұл жерде Бектур Абдуллаевтың дарбазасынан біраз биігірек кетіп қалды дағы. Еме Қызылғияның ойыншылары қайрадан өз шабуылдарын атандашының жарым таласынан баштауға шыққан менен топты тартырып жіберді. Пас ұзатылауы жоқ. Ақырына чейін топқа күрешті жүргізген бұл 7-ші номердағы Ержан Разақов. Жана Ержан Разақовтың пасы тарихіне жетпегеннен кейін кауал. Қандай керемет пас. Олимжан Абдурахманов. Ағайын Абдурахмановтар бар. Бірі Рахманали Абдурахманов, бірі Олимжан Абдурахмановтар. Алардың бір туғаны Адылжан Абдурахманов та болып қалшы ықтымал. Анткені алдағы мен жаңылышпасам Қызылғиядан болшы. Жана дал ұшыл Қызылғияның қатарында ойнаған Абдурахмановтардың бардығын еме. Чоң футбол ойынша Қырғызстан ұлттық құрама командасының өкілі Адылжан Абдурахмановтың туғаны деп танып қалшыздағы ықтымал. Албетте, егер де сіздерде маалымат болса, анда YouTube арқылы көріп отқан болсаңыздар, комментарийге қалдырып қойсаңыздар болады. Алимжан Абдурахманов менен Алижан Абдурахмановтың туғандық байланысы бар ғой, жоқ па? Ең негізгісі қаншадағы сезонның басында Алимжан Абдурахманов команданың капитаны қатары алып шығып отты, ал жақта мықты ойындарды көрсеткен. Андан кейін деле Алимжан Абдурахманов азырынша өзінің стабилді ойынын көрсетіп келе жатқан учуру. А биз болсо назар салып туралы. Мирбек Женбеков жакынкы бурчту толук тоскоонго умтулууда. Жана Тажибаевка чыгарып берилген пас анын соккусу орун алды. Байкайлы оң канат аркылуу жакын пасташуулар менен Алымбек Султанали уулу оюнга чыккан. Жана Таврамбек Маматкасымов. Маматкасымов бираз эртиле түзүү керек. Албетте ушул спорт комитеттин бир катачылыгы пастарды бираз акырыныраак берип жатканда дегичи соку жана эң соңку коргоочу катары оюнду өткөргөн дагы андан ары гол. Дал ушул Кызылгия командасынын чабуулун 14-чү номурдагы Рахманали Абдурахманов баштап берди. Караңыздар, дарбазага соку жолдонгондон кийин ал топту алып чыкты дагы командалашын өргөн. Ошол жерден Шарап тагырагын ушул 11-чү номурдагы Шерзот Тажибаев топту сүйрөп барып туруп өзү алыскы бурчка жолдоо менен эсеп сандарын 1-4 дагы айландырды. Жана биз болсо оюнга назар салабыз. Абдуллаев демек топту чийинен чыгарбай туруп кармаган, дарбазаны көздөй сокку жолдоду дагы Айдар Максатбеков. Азыр Давран Максатовго мына жакын топту калтырды. Андан ары эми оюн уланат. Арсланбек Токоев. Арсланбек Токоев дагы биздин футзалдагы мына белгилүү оюнчулардын жаш белгилүү оюнчулардын бири. Андыктан Токоевка пас келген жок. Дагы эми алдагы артка коргонууга арабы жок. Токоевтун бутунда топ. Токоев оң канатка. Өмүрбек Алмазбек уулу керемет оюндарды өткөрө алат эмес беле? Азырынча Өмүрбек Алмазбек уулу ал максатына жеткен жок. Мен билем, ушул Өмүрбек Алмазбек уулу Данияр Жомарт уулу
Айдар Максатбеков, жана Тавранбек Маматкасым ушул төрттүк чыкканда өткөн сезондо бул оюнчулар өзлөрүн мыкты жагынан көрсөткөн жана бул сезондо албетте эми өткөн жылдагы мыкты бир ыргакты кармоолорго ургуудагы туруп жатат болуш керек. Анын үстүнө Кызылкая командасы буга чейин дагы мыкты беттештүү өткөргөн болчу. Кызылкаяда азыр сол канат менен барган жүрүш, дарбазаны көздөй Абдрахманов жолдогон сокку жана дагы бир гол. Ага эне Абдрахмановдор. Өлүмжан Абдрахманов алгач сокку жолдоду. Рахманали Абдрахманов топту дал ошол жерде күтүп турган жана мынтип эми эсеп сандары 1-5'ке aylanganı gördüğünüzdür. Korgonu da çabaldıkça yol verip at. Ayrıca 5-ci nomordagı oyundu körüp jatkan Alımbek Sultanaliulu akırına çeyin güreşti jürgüzüş kerek bolçu. Bul jerde biraz toptan ertegerek ketkende taasir kaltırdı. Birok oyun çındığında talada ötü. Bul jaktan oturup aytıp koyuş jeñil. Birok oyun uçurunda kaysıl bir maksatı tolu işke aşıruu kıyınga da turat. Balkim komandalaşı toptu tep çıkarıp salat. Dagı karşı çabuul karabız dep al kutkan bolşu. Gerek dağı bir alıstan uzatılgan soku darbazan tirek içi dostu andan arı Davranbek Mamat Kasımov jakşı ile toskon birok kansi dağı oylogon oydu kıstagan kuatlu soku jeñet bolup azır esep emi 1-6'a jetti. Kızılgayan oyuncuları tor Jalalabadda özlerini en erkin sezip jatkanday tasirlerdi kaltırat. Karañızdar Abdurahmanovtun kuatlu sokusu negizi ile gol girip etken eken. Bul jerde Davranbek Mamat Kasımovka avtogol jazılga sebep tele jok. Jana ise 1-6. Uçkunbek Abdıjaparulu emnen özgörtöt jana komanda mından ar kanday jürüştü işke aşırat begiçe top jogotuğa duşar bolup turat. 8-ci nomordagı Arslanbek Tokoyevti almaştırbasa toptu köpkö karmap koytat menin baykashım boyunca. Jana toptu birin artınan birin jogotorusu bul dile komandaga ийгилик алып келбейт. Кызылкая буга чейин Шавкатты 5-1 эсебинде жеңип алган. Кызылкаяда өткөн оюнда ал эми спорт комитет болсо Ошмуга 2-0 эсебинде дагы жеңилген жайы бар. Дагы бир сокку Мирбек Жээнбеков дарбазасын тоскондон кийинки көз ирмемдерге назар салабыз. Абдрахмановтун бутунан топ талан таштандай таасир калтырган мен азыр мына ал топту оюнга кошту. Алдыга узун чыгарып берген топ Виктор Абдулаев ачана экинчи кабаттан кайрадан эле Өлүмжан Абдурахмановдун башы менен жолдонгон соккудан кийин эми спорт комитетинин оюнчулары алмашуу жасалган. Демек 9-чу номердагы Байел Акылбеков оң канатка чыкты жана Байел Акылбеков демек YouTube аркылуу мына ошол Алимжан менен Адилжандын бир тууган экенин калтырган көрүүчүгө терең ыраазычылык билдиребиз. Сизге чоң рахмат. Анткени оюнчулардын түсү дагы окшош, айтор ошол тууган экенин ынануу үчүн так маалымат керек болчу. Дагы биз эми аны тактап алдык. Демек дал ушул жерден кайрадан Алимжан Абдурахманов үч оюнчуну өзүнө жакын чакырды жана Алимжан Абдурахманов Адилжан Абдрахманов азыр кышкы каникулга ушул үйүнө келген болсо керек. Ал жерде байкесинде бир аз жолсо ушул бир тууганына мастер-класс өттү болуш керек. Андан кийин Алимжан Абдрахманов эми керемет өткөндө дагы Шавкатка каршы өтө жакшы ойногон. Бүгүн дагы дал ушул Алимжан Абдрахманов өзүн мыкты жагынан көрсөтүп атат. Ал эми бул беттеште Гүлөмжон Умаров команданын капитаны катары чыккан. Umarov алыскы бурчка кубаттуу сокку жолдоду дагы эми болсо калсын ышкыры жаңырды. Эмне себептен топ албетте ушул өтө бийикке көкөлөп кеткенден кийин ал талан таштаган болуп эсептелет жана биз болсо оюндун жүрүшүнө назар салабыз. Албетте Диорбек Эргашев топту жакшы эле
сактоого умтулганы менен ал топту талаадан чыгарып алды. Азыр карадан тайм-аут жана бул ирет Кызыл Кай командасы оюнчулардын бардыгына жакын отуруп алып бири-бирине көрсөтмөнү берүүдө. Бул жерде Олег Эрбутаев жок экенин көрөдөсүздөр. Албетте ким бар? Субанбек Сатыбалдиев менен Канбек Маткалыковтар болуш керек. Мен жаңылышпасам. Жана азыр тайм-аут учурунда бардык көрсөтмөлөр берилди дагы. Эми бул жерде оюнчулар ал нерсени кандай ишке ашырат сөз түрдө байкайбыз. Убакыт болсо барган сайын мына аз калып отурат жана аны сөз түрдө команда ийгиликтүү колдонууга ашыгыш керек. 6 мүнөттөй убакыт жана бул 6 мүнөттүк ичинде спорт комитети кандай өзүн көрсөтөт? Күчү өзүнөн ашыра сүзгөн топту Эржан Разаков. Разаковдун башы менен ойногон ийгиликтүү жыйынтыкты алган жок, бирок сөз түрдө команда үчүн кооптуу болгонун дагы көрдүңүздөр. Бул болсо Мирбек Жээнбеков. Жээнбеков өз оң канатка ачылды. Жээнбеков эртерээк бир аз ушул темп керек болот, андай нерсени эгер деле спорт комитет ишке ашыра албай турган болсо анда максатына жетүүсү ооруп отурат. Жана алыстан дарбазанын көздөп узатылган сокку Айдар Максатбеков топто. Максатбеков артты көздөй, жакын пас калтырды жана Мирбек Жээнбеков топту күтүүдө. Ага берип мына эми гана ага топ узатылды дагы. Байкайлы Дауранбек Маматкасымов Максатбековго, ал кайрадан Маматкасымовго жана алдыда турган оюнчулар дагы бир аз ийгиликтүүлүгү ашыгуусу зарыл. Мына топ азыр сууга тайып кеттим деп дагы көрсөтмө берүүдө Айдар Максатбеков. Калыстын эми экинчи калыс. Бул жерде албетте абалды толук ушул карап жөнгө салуусу керек. Оюнчу бул жерде нааразы болгондо себеби бар. Экинчи сары айып кагаз. Кызыл кайланабы? Калыс унутуп калды окшойт мурда сары айып кагаз алганын. Эстеп кетти. Демек кызыл айып кагаз көрсөтүлөт дагы. Айдар Максатбеков эми талан таштап кетти дагы. Дал ушул жерден спорт комитет бир оюнчуга аз калды. Учкунбек Абдыжапар уулу кантсе дагы эми бул жерде калыстарга дагы тийиштүү ушул көрсөтмөлөр тургандар бар. Болгону мына ушул жердеги башка калыска айтат. Эми кеч, чындыгында калыс чечимин артка кайтарбайт. Эгер деле чечимди артка кайтара турган болсо анда абал өзгөрмөк. Бул жерде калыстар дагы бир аз ийкемдүүрөөк болуш керек. Чындыгында жаш оюнчулар эмоция калдырат. Кантсе дагы Айдар Максатбеков келечекте Кыргызстандын футзалындагы жылдыздардын бири болот деген менде ишенич бар. Оюнун буга чейин жанынан да көрчүргөнбүз жана кантсе дагы thank you.
Демек, ойнулан ат бардыгы жайында эмоциялар артта калды. Биз эми мындан ары Кызылкай командасы Валькем оюнчуларынын кимдир бирөөсү дал ошол Олимжан Абдрахмановдун бомбардирлер жарышында алдыга чыгып калышына күбө болуубуз мүмкүн. Эгер ал оюнга чыгып, бул эки мүнөттүк ошол бир оюнчу казгыларын жакшы билесиздер, ошол убакытта туура колдонсо. Бирок бир оюнчу голго чейин артта калат. Дагы азыр Мирбек Жээнбеков топту колго алды. Абалдын бардыгы өз ордунда жана ойнуланыш керек. Жана көрөбүз. Артан спорт комитет топту оюнга кошту. Назар салып көрөлү. Алдыга пас чыгарылабы? Дал эми жеке чеберчиликке басым жасай турган учур келди өңдөнөт. Себеби оюнчулар аз. Алыстан топту суроп атат. Бул жерде Мухаммед Алмазбек уулуна эми гана топ келип жетти. Алмазбек уулу кайрадан узатып берген пас. Бардыгын жазгырып өтүүгө ким басым жасайт? Давранбек Маматкасымов. Топту Давранбек Маматкасымов. Мухаммед менен оюнду жүргүздү. Жана Мухаммед Алмазбек уулу Давран Маматкасымовго кайтаргандан кийин спорт комитет топту талаада сактоого дагы ашкан болчу. Азыр ышкырык жаңырды. Фолдордун саны 2-3 боюнча болгону. Бул жерде топ капталы сызыгынан чийимден чыгып кетти. Топко өтө бир керемет оюнду жүргүзгөн Кызылкайдын оюнчусу. Назар салып байкайбыз. Караңыздар, Олимжан Абдрахманов чыкты. Дароо ошол жерден команда мына топко ээ болуп турат. Айрым учурда туура прессингке баруу дагы команда үчүн өзүнүн ийгилигин алып келет. Абдрахманов топто алыстан жолдонгон кубаттуу сокку түз эле Мирбек Жээнбековдун колуна барды. Дагы Жээнбеков Маматкасымовго. Маматкасымов эки оюнчуну жазгырып өтүүгө ашыкты. Дагы топту тарттырып жиберди. Каршы чабуул кызылкаялыктарда. Абдрахмановдун жакын пасташуусу, андан ары команда топту талаадан чыгарбай дагы кармады. Тажибаевтан топту кабыл алган Рахманали Абдрахманов жана бүгүн 7-нчи номердагы Эржан Разаков сол буту менен туруп алган өндүнөт. Анткени буга чейин дагы ушул ачык дарбазага голду жолдой албай калган. Ага чейин дагы бир эпизод болду. Азыр дагы айтор канча дагы дал ушундай учурлар, ушундай күндөр болот. Тебесинин топ барбайт. Торганчадагы Эржан Разаковду кийинки оюндарда мыкты жагынан көрүп калышыбыз толугу менен мүмкүн. Топ Тажибаевда. Тажибаев келген оюнчулардын бардыгын жазгырууга ашыккан. Дагы топту дагы да болсо сактап бара жатат. Дегиче калыстын ышкырыгы жаңырды. Азыр бул жерде калыстын экинчи жардамчысы топту кайсы жерден оюнга кошуу керек экенин көрсөтмөдү. Жана 8-нчи номердагы Арсланбек Токкоевко 12 түрдө эскертүү бергенден кийин Кызылкайдын оюнчулары топто Абдрахмановго. Абдрахманов борбордук бөлүк аркылуу кирип барган болчу топко. Албетте калыс топту колго алгандан кийин мына ал топту суруп чыкты. Дагы калыстын ышкырыгы аргасыздан жаңырды. Демек көрөлү, спорт комитет бар күчүн чабуулга басым жасайт. 2 мүнөттөн ашыгыраак убакыт бар жана Жээнбеков топто Маматкасымов менен Жээнбековдун жаңылышуусу жыйынтыгы Кызылкайдын чыгарган пасы каршы чабуулгандай орун алат. Эртелеш керек бир аз. Арсланбек Токоев топто Маматкасымов. Токоев менен кайрадан Маматкасымовго. Жээнбеков. Жээнбеков ачык. Дегиче эми топту сол канатка которууга аргасыз болгон. Алыстан жолдонгон сокку жана гол. Эсеп сандары 1-7. Ким жолдоду? Азыр Тажибаев жолдоду өңдөнөт. Жана байкайбыз. А жок, Абдрахманов жолдогон. Олимжан Абдрахманов кийинки турдун алдыкагында. Эми Олимжан Абдрахмановда жалпы канча гол болгонун эсептейбиз. Менимче бүгүнкү оюндан кийин Олимжан Абдрахманов лидерлердин катарын толуктады болуш керек.
Canım. Jamanım emes. Mirbek Jeenbekovtun soqqusun. Bektur Abdullayev. Dost ayrıqça Bektur Abdullayev na but menen ötüm. Mıqtı oyun jürgüzə ala turğanın körsötü. Jana Olimjan Abdurahmanov iki oyuncunu biraz jazgır ötünügü oylop qaldı dağı jeyintigi darbazaga. Soqqu joldogo jetişken joq. Waqt bolso soñqu 1 minuttuk öz soñuna jaqındap bara jatqan uçural ortada qızıl qiyadan dağı bir çauldu görözgö degen oyuna eñ negizgisi qızıl qiya komandası ondan ar emi 1-7 esebine maqul bolup dal ushul esepti saqtap qaluuga dilem basım jasayt bolusu gerek. Mamat Kasımov sol qanatqa алыстан жолдонгон сокку так барган жок Бектур Абдуллаев Тажибаевка Шерзот Тажибаев пас чыгарууда жаңылышты дагы кимге деген суроо бар жана анын жообу албетте Бектур Абдуллаевка мынан ал топту дароо оюнга чыгарып берди тор кызылга 1-7 эсебинде утуп жатып бир аз толкундоп атат тегичи алыскы аралыктан жолдонгон сокку голго айланып отурат. Жана 2-7. Чындыгында Дауранбек Маматкасымов азыр көп ойлонгон жок. Мына бир оюнчуну артта калтырды дагы алыстан кубаттуу сокку Бектур Абдуллаев. Эмне үчүн бут менен ойноот? Анткени жер менен келген топтун баарын буга чейин бут менен ойноп ийгиликти тосуп жаткан. Азыр болсо ал нерсе орун алган жок. Дагы беттеш 2-7 эсебинде жеңиске алтырат кызыл кая командасы. Дал ушул жерден эми кезектеги 3 упайга ээ болу менен спорт комитети басып өттү. Буга чейин 2 командада тең 6 упай бар болчу. Жана алдыда силерди дагы бир кызыктуу беттеш күтүп турат. Кайсыл оюнда турган болсоңуздар анда 3-7 агростайл менен Ошмо командасы ойнойт. Аны кесиптешим Жолдош Исаков баяндайт. Кыргыз спорттук телеканалынан эч кайда алыстабаңыздар.